Саламатсыздарбы? Кыргыз Өзбек университети, кесиптик коллеж, педагогикалык сабактар бирикмеси, окутуучу Ашурова Дилноза Абдужамбиловнанын көркөм өнөр искусствосунун теориясы жана усулу предметинин лекциялык видео сабагы. Адистеги мектепке чейинки билим берүү. Сабактын темасы: көркөм сүрөт өнөрүнүн түрлөрү жана жанрлары: живопись, графика, бедисчилик, скульптура, архитектура, декоративтик, прикладтык өнөр. Сабактын максаты: билим берүүчүлүк жагы, искусствонун түрлөрү жана жанрлары менен таанышышат. Өнүктүрүүчүлүк жагы, буга чейин алган билимдерин тереңдетишет. Искусствонун чыгармалары жана жанрлары боюнча анализ жүргүзүүгө, көркөм өнөр чыгармасын талдай билүүгө үйрөнүшөт. Тарбия берүүчүлүк жагы, дүйнөгө болгон көз карашын жана көркөм сулуулукка болгон табитин калыптандырышат. Күтүлүүчү натыйжалар: көркөм өнөрдүн түрлөрүн, жанрларын кандай каражаттар менен кантип аткарыларын билишет. Алган билимдердин негизинде тандаган жанр боюнча композиция түзө алат. Искусствону түшүнүүгө аракет кылуу зор канааттанууну пайда кылат. Анткени сүрөтчүлөр ар дайым бизге кандайдыр бир негизги нерсени, көбүнчө түшүнүксүздөй табышмактуу, көп маанилүү нерсени айтууга аракет кылгандай көрүнөт эмеспи? Искусство биздин акылыбызды өзгөчө мүнөздө иштөөгө муктаж кылат. Анда ар дайым эмоция менен көрүп кабыл алуу, логикалуу жана рационалдуу кабыл алуу, эске сактоо жана элестетүү, кыялдануу менен маалымат алышат. Искусство деген эмне? Искусство сезимдерди жана маанайды чагылдыра алат. Чыгармачылык менен аткарылган иштен эстетикалык рахат алат. Кээде сөз менен айта албаган нерсени музыка, бий, сүрөт менен жеткирүү оңой болот. Көркөм сүрөт өнөрүнүн түрлөрү. Живопись бул кызыктуу сюжеттик түзүлүштө, көркөм формада тартылуучу түстүү сүрөттөр. Живопись деген сөз турмушту, жашоону, жазуу, тартуу дегенди түшүндүрөт. Живопись боёк менен элестетүү, таасирдүү, жандуу образ түзүүчү сүрөт өнөрүнүн түрү. Живопись жандуу жазуу деген орус сөзүнөн алынган. Графика. Графика бул биринчи кезекте сүрөт тартуу искусствосу. Анын аталышы гректин графо, жазам, сызам, тартам деген сөзүнөн келип чыккан. Графика ак, кара жана түрдүү түстөр менен да аткарылат. Графиканын живописттен айырмасы анын сызык же көптөгөн сызыкчалар, тактар менен аткарылышында. Бедисчилик, скульптура. Бедисчилик, скульптура деген сөздү байыркы римдиктер ойлоп табышкан. Скульпо латынча чегем, жоном, кесем дегенди түшүндүрөт. Бедисчилик илгерки замандан бери келе жаткан өнөрлөрдүн бири болуп эсептелет. Байыртадан адамдардын же жаныбарлардын келбеттеринин сүрөттөлүштөрүн ташка, чопого, металга, мүйүзгө, сөөккө жана башка нерселердин бетине чегип, куюп, оюп түшүрүп келишкен. Ошондой жасалган нерселерди бедис, скульптура. Аны жасагандарды бедисчи, скульптор деп аташат. Бедиздердин арасында туруп турган адамдардын же айбанаттардын элеси түшүрүлгөн статуялар көп кездешет. Сүрөтчү жумшак материалдан, чоподон, пластилинден, кесилген таштан, оюлган жыгачтан, гипстен же колодон куюлган көлөмдүү сөлөкөттөрдү жаратат. Архитектура.
архитектура бул грек тилиндеги архитектон, тактап айтканда куруучу деген сөздү камтыйт. Же болбосо адамдар үчүн кооз жашоого ылайыктуу чөйрө түзүүчү өнөр искусство десек жаңылбайбыз. Биздин жашообузда архитектуралык курулуштарды көпчүлүк жерлерде жолуктурабыз. Мындайча айтканда, кай тарапты карабай эле айланабызда кооз имараттар, көчөлөр, аянттар, гүл бакчалар, стадиондор, спорт аянтчалары, шаарлар десек болот. Адам баласы эмне менен алек болсо да, жумуш, окуу же бий мененби, алар үчүн сөзсүз ылайыкташтырылган жакшы курулуш имараттары болушу керек. Мына ушулардын баардыгы архитектура болуп саналат. Декоративдик прикладтык өнөр. Декоративдик прикладтык өнөр декор деген сөз латын тилинен кооздоо. Ал эми прикладтык күнүмдүк турмушта колдонуу дегенди тастыктайт. Баардык күнүмдүк турмушта колдонулуучу кол менен жасалган кооз буюмдар декоративдик колдонмо чыгарма болуп эсептелет. Адам баласы айланасын дайыма ар түркүн кооз буюмдар курчап турганын жакшы көрөт. Байыркы замандагы чоподон жасалган, кумуранын бетине түшүрүлгөн жөнөкөй оюулар, түрдүү таштардан, үлүлдөрдөн, жаныбарлардын сөөктөрүнөн жасалган ар түрдүү шурулар биздин күндөргө чейин жетип отурат. Көркөм сүрөт өнөрүнүн жанрлары. Көркөм сүрөт өнөрүнүн 4 негизги жанры бар. Алар: натюрморт, пейзаж, бейне, портрет, интерьер. Ал эми жөнөкөй жанрлары булар: тарыхый, майдан, жаныбарлар анималистикалык, уламыш, тиричилик. Натюрморт. Натюрморт деген сөз француз тилинен которгондо жансыз жаратылыш дегенди түшүндүрөт. Ал эми немис жана англисче тынч же кыймылсыз жашоо деген түшүнүктү берет. Адам баласынын нерсеге, предметке болгон көз карашын пайдалуу же пайдасыз, кооз же жөнөкөй, жаңы же эски жана башка ушул сыяктууларды сүрөткер натюрморт аркылуу көрсөтө алат. Натюрморт жанр катарында 17-чи кылымдан баштап өнүгө баштаган. Өзгөчө кичине голландиялыктар деп аталган сүрөтчүлөрдүн көлөмү өтө чоң эмес, кадимки жашоодон алынган сүрөттөрүн айтууга болот. Мындай сүрөтчүлөргө Рембрандт менен Халсттан бөлөк 17-чи кылымдагы Голландиянын негизинен бардык сүрөтчүлөрүн киргизишет. Пейзаж. Пейзаж жаратылышты сүрөттөгөн искусствонун жанры. Пайз деген француз сөзүнөн алынып, өлкө, жер дегенди түшүндүрөт. 17-чи кылымга чейин пейзаж жөн гана картинанын тартылып жаткан моделинин фону катары колдонулган. Өзүнчө жанр катары Голландия сүрөтчүлөрү киргизген. Сүрөт искусствосунда пейзаждын эки негизги түрү пайда болгон. Булар эпикалык жана лирикалык пейзаж. Жаратылыштын улуулугун жана кеңдигин, зор, чексиз талааларын, тоо кыркаларын, деңиз мейкиндиктерин чагылдырат. Белгилүү маринист, деңиз кооздугун тарткан сүрөтчү Иван Константинович Айвазовский өзүнүн узак жашоосун деңиз пейзаждарын тартууга арнаган. Эпикалык пейзажда көрүүчүлөрдү дүрбөлөңгө, кубанычка салып сездирсе, лирикалык пейзажда тескерисинче тынчтыкты, жаратылыш өзүнчө уктап жаткандай сезим калтырат. Бейне, портрет. Бейне жанры адамдын же бир нече кишинин сүрөтүн чагылдырууга, сүрөттөөгө арналган жанр. Сүрөтчүнүн негизги милдети адамдын сүрөтүн жөн гана окшоштуруу эмес, анда адамдын ички дүйнөсү, сезимталдыгы, ошондой эле анын коомдогу абалын көрсөтүү негизги талап. Бейнечи, портретист өзүнүн моделге негизги мамилеси олуттуу нерсе болуп эсептелет. Сүрөткө тартылып жаткан адам өзүн башкача көрсө да, сүрөтчү
өзінің көзқарашында сүреттеуге құқықты. Бейне портрет искусствосы бір нече мен жыл мұрын пайда болған. Сүретчінің өзін-өзі тартқан сүреттелуші өз бейне автопортрет деп аталады. Интерьер. Интерьер бұл француз сөзі. Қырғызша ічкерке, ічке деген сөзді түшіндіреді. Имараттың ішіндегі бөлмелерді, жана мейкіндікті, андағы бұйымдарды, емеректерді тартуға арналған жанр интерьер деп аталады. Картинаның бөлігі қатары интерьер мендеген жылдар мұрын пайда болған. Байырқы Египет искусствосында интерьердің фонында таралған фигуралар кездеседі. Бірок өзінше жанр қатары 17-ші қылымда ғана Голландияда пайда болған. Голландиялық интерьерлер башка жанрдагыдай эмес, өзүнүн кичине өлчөмдөрү жана ушунчалык даана чеберчилик менен жаралганы менен айырмаланат. Тарыхый жанр. Тарыхый жанр өткөн замандагы окуяларды жана анын каармандарын жандандырып көрсөткөн чыгармаларды тарыхый жанрдан көрө алабыз. Тарыхый жанрды тартуучу сүрөтчү болуу өзгөчө талантты талап кылат. Ошол сүрөттөп жаткан замандын, мезгилдин майда нерселерине чейин билүүгө тийиш. Мындайча айтканда, кийген кийими, урунган шаймандары, куралдары, жасалгалары мезгилине жараша айлана чөйрөсүн, психологиялык абалын жана башка ушул сыяктууларды көркөм боёк аркылуу чагылдыруу. Майдан жанры. Майдан жанры баталя. Сүрөт өнөрүндө майдан темасын чагылдырган жанр. Майдан жанрын тарыхый жанрдын улуу агасы деп атап койсо болот. Анткени ал сүрөттөрдө согуш, аскер жүрүштөрү негизги орунду ээлейт. Сөз мааниси француз тилиндеги батай деген сөздөн турат. Котормосунда согуш, салгылашуу, майдан дегенди түшүндүрөт. Тарыхый жанр сыяктуу эле бул жанр сүрөтчүдөн ошол окуянын салгылаштын, согуштун убагындагы жоокерлердин кийген кийимин, куралдарын жана башка ушул сыяктууларды мезгилиндегидей көрсөтүүнү талап кылат. Баталист согуш аракетин же согуш эпизодторун көрүнүшүн тартуучу сүрөткер. Уламыш жанры. Уламыш жанры мифология, мифтер, миф жана башка табиятта жок нерселердин жашоосу, алардын күрөштөрү, эрдиктери тууралуу айтылган уламыштар. Уламыштар, мифтер жалпы адамзаттын көйгөйлөрү болгон жакшылык менен жамандык, даңктуулук менен көрүтүрлүк. Сүрөтчүлөр үчүн миф бул адам оюнун сырткы келбети болуп эсептелет. Анималистика жанры. Анималистикалык жанр жаныбарлар дүйнөсүнүн сүрөттөлүшү. Өз чыгармачылыгын жаныбарлардын сүрөтүн тартууга арнаган сүрөтчүлөрдү анималисттер деп аташат. Анимал деген латын тилинен алынып, жаныбар дегенди түшүндүрөт. Бул татаал жанр анималисттерде өзгөчө байкоочулук, чыдамкайлык жана жакшы эстеп калуу сезими болуш керек. Ошондой эле алар жаныбарлардын мүнөздүү жүрүм-турумун, жашоо чөйрөсүн жакшы билүүгө тийиш. Анималистик тема байыртан палеолит доорунан бери пайда болуп, искусстводо кеңири тараган. Сүрөтчү анималисттер жаныбарлардын кыймыл аракетине жана кулк мүнөзүнө өзгөчө көңүл бурушат. Тиричилик жанры. Тиричилик жанры адамдын жашоосунан күнүмдүк турмушунун ар тарабынан алынып тартылган. Эмгек жана эс алуу, майрам жана тиричилик, турмуш ыргактары жана олуттуу иштерди сүрөттөгөн жанр тиричилик жанры деп аталат. Сүрөтчү тарткан нерсе түбөлүктүү. Анын сүрөттөгөн нерсеси келечек муунга, ошол мезгилде жашаган адамдар, алар урунган буюмдар, эмне менен алек болгону, эмне жегени,
кандай кийим кийишкени жана башкалары сүрөттөрүндө кала берет. Балдар, эми көңүлүбүздү төмөндөгү тестке бурабыз. Биринчи суроо. Көркөм сүрөт өнөрүндөгү негизги каарманы жаратылыш болгон жанр. А-сы бейне портрет, Б-сы натюрморт, В-сы пейзаж. Экинчи суроо. Живопис жанрында эмнелерди колдонуп чыгармаларды жаратышат? А-сы так, Б-сы сызык, В-сы түз. Үчүнчү суроо. Графикага тиешеси жогу кайсы? А-сы курак аппликация, Б-сы сүрөт, В-сы бир шилтем. Эми балдар ойлонуп, тесттин суроолоруна жооп беребиз. Өзүбүздүн жоопторубузду экрандагы туура жооптор менен салыштырабыз. Биринчи суроонун жообу пейзаж, экинчи суроонун жообу түз, үчүнчү суроонун жообу курак аппликация. Азаматсыңар. Эми үйгө тапшырма. Көркөм өнөрүнүн өзүңөр каалаган түрү же жанры боюнча эркин темада сүрөт тартып келүү. Колдонулган адабияттар: башталгыч класстарда эмгекке үйрөтүү Майорова, көркөм өнөр чыгармачылык башаты Дүшөналиева Макилова, көркөм өнөр булагы Акматов Бирдибаева Маркова, көркөм өнөр Мамбеталиев Акматова.